Karasu rayonunun Dıykan Kıştak aylığında Oş Şardık Borikerdik üyünün ört çıktı. Anda ikinci yıl günü geçki saat 19.36 çamasında ört çıkıp 399 çarşı metr küygün. Anda 98 çarşı metr ayantındagı 3 şkaf jana 4 matras, pianino jana televizor, 10 dana oturguç küygün. Bul тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда өрт менен күрөшүүгө саат 19.36 чамасында 12 өрткө каршы куткаруу бөлүгүнөн 2 күжүрмөн эсеп тартылып саат 19.50 чектөөгө алынган. 21.11 толук өчүрүлгөн. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов баланы энесинин атына каттоого каршы пикирин билдирди. Мен каршымын. Атанын аты менен гана тукум сүрүштүрүлөт. Эртең конституциялык соттун маалыматы чыгат деп жазды. Белгилей кетсек, кечээ активист Кыргызстандык Алтын Капалова конституциялык сот балдар 16 жашка чыккандан кийин паспортуна атасынын ысымын ордуна энесинин атын жаздырууга укуктуу деген чечим чыгарганын билдирген. Бул маселе боюнча ал көптөн бери соттошуп келе жаткан. Активисттин арызын жогорку сот органы сөздөгү жылдын февралында кароо үчүн кабыл алган. Эми жашы жеткен бардык балдар апасынын атына катталса болот. Менин 16 жаштагы уулум Капалов Данияр Алтыновичти куттуктайм. Ал жакында паспорт алып атасынын ысымынын ордуна менин атымды жаздыра алат деп кабарлаган Капалова. Ошол эле учурда социалдык тармакта балага энесинин атын берүүнү туура көрбөй сын пикирлерди жазгандар да арбын болууда. Бул улуттук каада салтка каршы келерин билдирип жатышат. Ал эми конституциялык сот расмий маалымат тарата элек. Июл айында бир нече жолу магниттик бороон болот. Бул тууралуу Россиянын Илимдер Академиясы маалымат таратууда. Адистердин айтымында айдын башы тынч өтүп, 8-нче июлда магниттик бороондун алгачкы толкуну башталат. Ал 12-нче июлга чейин басаңдайт, дагы кийин 12-синен жана 24-үнөн тарта 2 ирет 2 күнгө созулат. Бороон болот. Анын күчү G2 деңгээлине чейин жетет деп айтылат маалыматта. Магниттик бороон адамга эмнеси менен кооптуу? Дарыгерлер жаратылыштын бул кубулушу болгон учурда көпчүлүк адамдардын башы ооруп, алсырай тургандыгын айтышат. Анткени кан коюланып, басымы көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Айрым медиктер бул күндөрү өнөкөт оорусу барлар дагы кыйналарын айтып келишет. Кыргызстанга Малайзиянын тышкы иштер министри Замбри Абдул Кадыр расмий сапары менен келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигине маалымдашты. Аны Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев чакырган. Сапардын алкагында министрлер менен сүйлөшүүлөр президент Садыр Жапаров, Жогорку Кеңештин төрагасы Нурлан Шакиев жана министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен жолугушуулар пландалган. Анда тараптар кыргыз-малайзиялык мамилелерди бардык багытта жакшыртуу маселесин талкуулайт. Кыргыз Республикасынын эл артисти Марас Саруунун миң кыял тасмасы Таллинде өтө турган фестивалга катышат. Сынак 1-нче июлдан 30-нчу июлга чейин созулуп, кыргызстандык режиссерлордун тасмасы толук метраждуу фильмдер номинациясына көрсөтүлөт. Миң кыял сүрөт дүйнөсүнө баш оту менен кирген Арсен анын мурдагы жубайы Румиянын азыркы көңүлдөшү Назар тууралуу чыгарма. Тасмада чыныгы кыялдагы дүйнө аралашкан чыгармачылык турмуштун ааламы көрсөтүлөт.